40 килограмм салмақ категориядан баштап 90-го чейінгі спортшылар сыйлы мәзірде элегант ережеге лайық жалпы сыйланатын чейін спортшылар ат дзюдоги ат кималычын дайыр тұрамыз. Сыйлы мәзірде ат дзюдоги чейін дайыр тұрамыз. Салмақ категориядан 40, 50, 44, 60, 48, 73, 52 жана 90 килограмм салмактарды азыр сыйлоо аземи башталат. Ошондуктан пьедесталга сыйлоо аземинен ак кимоночуну чыгабыз. Кожомбердиев-Сыймык. Здесь же.